Буга 4 парламент кирет: Азербайджан, Туркия, Казахстан, Кыргызстан. Мына ошол саясий уюм өзүнүн ишин баштап жатат. Ошол чоң саясий окуянын алкагында менден сурашкан: эмне биз жакшы жаңылык кыла алабыз дегенде, кинематография катары, жана ошо Түркпакта ошол маданият жана социалдык маселелердин комитетинин төрагасы катары келгиле ушул биздин түрк туугандарыбыздын түрк тилдүү өлкөлөрдүн күндөрүн жазайлы, кинонун күндөрүн жазайлы. Анткени кинонун тили өтө жатык, тез, ал бат мындайча айтканда бири бирине сиңишет да. Ошондуктан бүгүн мына түрк ошол окуянын алкагында түрк тилдүү өлкөлөрдүн кино күндөрү өтүүдө. Бардык тараптан, Туркиядан дагы, Казакстан дагы, Азербайжандан дагы режиссерлор, аниматорлор келишти. Бул мени эле токтоп калбайт бул күндөрү менен. Эртеңден баштап семинар башталат. Ошол семинарда дагы жаштарга жана кызыккан кесипке адамдарга биз ушул кинематография жана анимация боюнча биздин кесипке адистер иштешет. Ал эми парламентте болсо ушул түрк баанын маданият жана социалдык маселелер боюнча жыйын өтүп, ал жерден Казакстандан, Азербайжандан, Туркиядан келген парламенттин депутаттары биз мыйзамдарды талкуулайбыз.